Бай болгурлар, ушундай болгон портерлер рассрочкага буюрса берип баштайбыз. Жакынкы 1-2 күндүн ичинде банктар менен договор түзүп, рассрочкага берип баштайбыз, достор. Ушундай портерлер келди сатыкка. Бортовыйлары дагы бар, холодильниги дагы бар, наращкасы менен дагы бар, достор. Kia Bongo жана Hyundai портерлер. Так, бул жактан корейский унаалар келип атат. Мынакей, Kia K5, кореец, бензин. Буну дагы рекламага чыгарабыз. Азыр мына портерлер боюнча бир маалымат берип кетейик. 19-жылкы, 2,5 объемдо, 12 500 доллар сурап атат. Биздин номерлерге кабарлаша бересиздер, номерлерибизди экранга жазып коебуз. Бул автомат, механикасы 12,5 миң доллар. Kia Bongo автомат, 21-жылкы, 14 500 доллар. Так, кийинки эле холодильник, Hyundai Porter, 2,5 объемдо. Так, 19-жылкы автомат, 13 000 доллар, достор. Ким автомат холодильник издеп аткан болсо, кабарлаша бересиңер. Поворот повторители бар экен, достор, карап коюңуздар. Ушундай болгон бортто Hyundai Porter, 22-жылкы, жаңы, 22-жылкы. Бул дагы автомат, достор. 14,5 миң доллар сурап атабыз, достор. Дагы түшүп беребиз, достор. Так, бул дагы автомат, 20-жылкы, 13 500 доллар. Так, биздин номерлерди калтырабыз, достор. Ушундай болгон портерлер рассрочкага, мурабаха жол менен, канча бир бөлүгүн төлөсөңүздөр, акчам жетпей атат, 300 000, 500 000 бар эле, 700 000 бар эле, калганына жетпей атат дей турган болсоңуздар, ушундай портерлер банк аркылуу рассрочкага берип баштайбыз буюрса. Мына ушундай болгон Киаларды, корейский унааларды, газдагы унааларды дагы берип баштайбыз. Тетиги Фит дагы сатыкка келди, достор, американец, эске аласыңар, американец. Так, акырындап машиналар, унаалар келип атат. Кудай буюрса, катталып, подписка басып, кабардар болуп тургула. Биз буюрса машинанын санын көбөйтөбүз и варианттарды дагы көбөйткөнгө аракет кылабыз.